Саламаттык сактоо министрлигинин дагы бир кызматкери коронавирустук инфекция жуктуруп алгандыгы аныкталды. Бул тууралуу ведомствонун басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, ал коронавирус жуктурган тууганы менен байланышта болгон. Аталган учур аны байланышкан адам катары текшерилгенде аныкталган. Анализ оң жыйынтык көрсөткөн. Кызматкер ооруканага жаткырылды деп билдиришти ведомстводон. Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган 1845 учур катталды. Илдеттен 1219 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 17 адам каза болду. Баткен районунун Тажикстан менен чектешкен Эски Таш аймагында окуяда өткөн жаракат алганы айтылган кыргызстандыктын абалы туруктуу. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусуна өкүлчүлүгү билдирди. Маалыматка караганда эки өлкөнүн милиция кызматкерлери жолугушуп иликтөө жүргүзүп жатышат. Өкүлчүлүктүн билдирүүсүнө караганда кыргызстандык жаранга 2-июнга ооган түнү өз машинеси менен баратканда Тажикстан тараптан аңчылык куралдан 11 жолу ок атылган. Ага 2 ок тийген. Каданжайдын чечми айылындагы кыргыз-өзбек чегарасындагы чатакта жабыркаган эки кыргызстандык Айдаркен шаардык ооруканасынын реанимация бөлүмүндө жатат. Алардын биринин башына таш тийгендиктен операция жасалган, дагы бирине урук сайылган. Бул тууралуу оорукананын башкы дарыгери Эмиль Сулайманов билдирди. Анын айтымында чегара чырында жабыркаган дагы эки киши хирургия бөлүмүндө. Алар да таштан жаракат алышкан. Чөр кыргызстандыктар менен Өзбекстандын Сок районунун Чашма айылынын ортосунда булак талаштан келип чыккан айтылган. Жаңжалдан кыргызстандык 25 жаран түрдө жаракат алганын Саламаттык сактоо министрлиги маалымдаган. Парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана регламент боюнча комитети 2-июнда президенти жана жогорку кеңеш депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга сунушталган өзгөртүүлөрдү экинчи окууда карады. Жыйында КСДП фракциясынын депутаты Дастан Бекешев шайлоо күрөсүн 5 миллиондон 1 миллион сомго түшүрүүнү сунуш кылды. Муну ал саясий партиялардын чыгымдарын азайтуу ниети катары негиздеди. Депутат Нурбек Сыдыгалиев күрөөнү 10 миллион сомго чейин жогорулатууну сунуш кылган. Кыргыз-Казак чегарасында топтолгон оор жүк ташуучу машинелер көбөйүп баштады. Мамлекеттик чегара кызматы берген 2-июндагы маалымат боюнча Ак Тилек өткөрмө бекетинин жанында казак тарапка өтүш үчүн кезекте 300го жакын оор жүк ташуучу автоуна топтолуп турат. Өткөн аптада 100дөн ашуун машина кезек күтүп турган учур катталган. Мамлекеттик чегара кызматынын маалыматына караганда эки өлкөнүн чегарачылары жактан эч кандай тоскоолдук жок. Кезек күткөндөрдүн саны Казакстандын киреше боюнча мамлекеттик комитетинин текшерүүсүнө байланыштуу көбөйүүдө. Бүгүн 2-июнда батырларга таазим коомдук бирикмесинин мүчөлөрү Таласта маалымат жыйын берип, анда жалпы Талас элинин атынан Бакиевден кечирим сураган бала боюнча өз пикирлерин билдиришти. Маалымат жыйынга батырларга таазим коомдук бирикмесинин мүчөлөрү Кишимжан Таштыкеева, Гүмүшай Бокотонова, Бектурсун Жандаралиев, Козбек Иманкулов, Карабура 6-7 апрель коомдук бирикмесинин мүчөсү Медетбек Жунусалиев, 6 апрель Талас элдик революциясы коомдук фондунун төрагасы Төрөбек Кишенбаев, 6 апрель Бакай ата кыймылынын мүчөсү Рыскылбек Жанкурозовтор катышты. Алар өз сөзүндө 6-7 апрелдеги окуяларга күбө болгондуктарын айтып, арабызда ошол күнү балдарын жоготкон энелер олтурат деп билдиришти. Азыр коомдо ушул жетип кеткен балдардын ата-энесинин энелердин атынан чектелет. Мына биздин ар кайсы сатылган ырмактар ар жерде жүрүп, мына Таластык бала чыгып атат. Бул Таластын булугу атат бул бала. Бул бала бир революционер эмес экен. Биздин балдарды атып, могу бар жогун тонок үйлөр башкаруууда жакшы башкара албай мынакей элдин баары эмне кылды Бакиев. Ошо Бакиевден кайра кечирим сураган бала бул эмне деген акмак бала. Мен сурамак элем, ушул баланы биздин автобуска келип сүйлөп берсин. Ушулжерге келип сүйлөсүн, биздин маанбайыбызга келсин. Эсле ошол катышкан чын болсо. Анан кийин бул элдин баары ишенерлик мындай сүйлөгөндөргө бул акмактар сатылган акмактар. Мына мен айтарым ушул. Келсин сүйсүн маанбайыбызга келип айтып берсин. Жалал Абад облусунда Хизбут Тахир уюмунун мүчөсү экстремисттик көз карашынан баш тартты. Бул тууралуу Жалал Абад облустук милициясынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Ноокен райондук милициясынын экстремизмге мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматынын профилактикалык каттоосунда 2005 жылдан бери Хизбут Тахир диний экстремисттик партиясынын активдүү мүчөсү катары катталган Ноокен районунун 38 жаштагы тургуну аталган уюмдан баш тарткандыгын билдирген. Анын айтымында ал аны менен жүргүзүлгөн алдын алуу жана түшүндүрүштөрдүн натыйжасында Хизбут Тахир уюмунун
үчүнүн катарынан чыгууну чечкен. Прокуратура блогер Элмирбек Сыдымановту сот залынан камакка алып, 6 жылга эркинен ажыратууну соттон суранды. Бул тууралуу блогердин адвокаты Али Магеев билдирди. Анын айтымында Бишкектин Октябрь райондук сотундагы 2-июндагы отурум ушундай нукта өттү. Сот биздин лингвистикалык экспертиза жүргүзүү тууралуу өтүнүчүбүздү зарылчылык жок деп четке кагып койду, деди ал. Сыдымановту хейтерлер жана блогерлер козуткан болчу. Алар анын апасын, карындашын, өзүн сөгүп козуткандыктан ал ошолордун дарегине кайрылып сүйлөгөн. Сыдыманов аймак аралык кастыкка чакырган эмес. Адвокат жарыш сөз кезеги ага келгенин, бирок даярданыш үчүн соттон 5-июнга чейин убакыт сураганын айтып берди. Блогер быйыл 18 февралда Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камалып, 28 февралда үй камагына чыгарылган. Ага жазы кодексинин 313 беренеси расалык, улуттук, диний же аймак аралык кастыкты козутуу боюнча айып коюлган. Орусиянын Кыргызстандагы элчилиги өзүнүн сайтына жакында боло турган каттам тууралуу маалымат таратты. Ага ылайык 7-июнда саат 17:45 Ош Новосибирск багытында учак каттам уюштурулган. Учакка Новосибирск, Томск, Кемеровск, Омск, Иркутск облустарына, Алтай крайына, Алтай республикасына, Красноярскге, Тыва жана Хакасияга кетүүчү адамдар отургузулат. Элчиликтин маалыматына караганда учакка билеттер мамлекеттик кызмат көрсөтүү портал аркылуу катталган жарандарга гана сатылат. Орус элчилигинин сайтындагы маалыматтарга караганда 7-июнда уюштурулуп жаткан Ош Новосибирск жана Бишкек Москва багытындагы учактарга орус жарандыгы барлар гана билет ала алышат. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 3718 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 56 учур катталган. Ал эми 22 бейтап илдеттен айыгып реабилитациялык борборго жөнөтүлгөн. Белле кетсек, Өзбекстанда карантин 15-июнга чейин узартылган. Учурда өлкөдө 3718 адам илдет жуктурса, анын 2859 айыкты. Ал эми коронавирус жуктурган 15 бейтап казы болду. 844 бейтап ооруканаларда дарыланууда. Алардын 9 абалы оор болсо, 2 өтө оор абалда. Кыргызстанда мектеп бүтүрүүчүлөрү аттестаттарын акысыз алат. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык, мектеп жетекчилери жана башка билим берүү өкүлдөрү аттестатка акча талап кылууга укугу жок. Бул боюнча шаардык жана райондук билим берүү бөлүмдөрүнүн адистерине эскертилип, түшүндүрүү иштери жүрдү. Эгер аттестат жоголуп кетсе же башка бир себептерден улам керек болуп калса, дубликатты 41 сомго сырты менен кошкондо 61 сомго алса болот, деп айтылат маалыматта. Эпидемиологиялык кырдаалдан улам министрлик басмакана менен бергеликте документтерди облустук билим берүү борборлоруна жеткирип берерин кошумчалады. Эске салсак, бүтүрүүчүлөр аттестаттарын 18-20 июнга чейин алып калышат. Кыргызстандын абитуриенттери пандемияга карабай Россиянын жогорку окуу жайларына тапшыра алат. Окуу жайлардын жетекчилери Россия сегодня агенттигинде өткөн онлайн маалымат жыйын учурунда окууга тапшыруунун жол жоболорун айтып берди. Тапшыруу сынактары дистанттык тартипте өткөрүлмөкчү. Россиядагы университеттерде окууну каалаган абитуриент өзүнө ыңгайлуу күндү тандап экзамен тапшыра алат. Болгону интернеттин жана камеранын сапатын текшерип, техникалык мүмкүнчүлүктөрдү жакшыртып алышы шарт. Он үч жаштагы Нурбектин ар бир күнү майып атасын кароо менен башталат. Өзү жеткинчек болгонуна карабай эрте мененден бетин жууп, чайын берип атасын жаш баладай бапестеп багат. Атасы Кеңешбек Жумабеков 3 жыл мурда кырсыкка кабылып ден соолугунан ажыраган. Андан бери үйдүн чоң уулу катары түйшүктүн баары Нурбекке жүктөлгөн. Калескасы эшикте эле турат да. Сүдүрөн күлбө. Чайдан Кеңешбек Жумабековту майып кылган кырсык жаш үй бүлөнү эки ажырым жолго түшүргөн. Нурбекте катардагы өспүрүмдөрдөй балалыктын доорун сүрүп жашоо мүмкүнчүлүгү бар, бирок ал жаштыгына карабай атамды карашым керек деген жоопкерчиликти тандаган. Апасы башка бир туугандары менен бөлөк жашайт. Нече нерет апасына жибердим, бирок мени таштап кете албай койду, деп атасы ыраазы болуп отурат. Убагында чай берип, эмне керек болсо келип берип турат. Окуу маалында сабакка барып келет. Жакшы, Кудайга шүгүрчүн баарына ушул карайт ушу. Жөнөтсөк деле барат, карындаштарынан кабар алып, кайра кечке мал келе берет. Мындай шартта балдарды коргоо күнүн өзгөчө белгилөөнү деле ойлонбогон үй бүлө күндөгүдөй иштер менен жашоосун баштаган. Күтүүсүздөн Ош шаарынын мэри Таалайбек Сарыбашев кирип келди.
эмеректери жана башка бийликтерди тартуулады. Кырсыкка кабылганча атасы Нурбекке арнап үй кура баштаган эле. Шаар мэри токтоп калган курулушка 100 000 сомдук жардам берип, үйдү тургузуп берерин убадалады. Бул сыяктуу үйгө муктаж балдардын көйгөйү курч. Алардын бири Ош шаарындагы балдар интернатында жашаган ата-энесинин экөөнүн тең ажыраган 5 бир туугандар. Экөөсү эгиз. Алардын улуусу быйыл 18ге толгондугуна байланыштуу балдар үйүнөн кетиши керек, бирок барарга жайы жок. Бүгүнкү майрамдык иш-чаранын алкагында ушул көйгөй көтөрүлдү. Шаардык мэрия тоголок жетим калган бул бир туугандарга шаардагы жаңы курулуп жаткан элиталык үйлөрдөн батир белеке берүүнү убада кылды. Бул жерден канчалаган балдар чыкты? Жетим балдар көп чыкты. Бүт бардык эле көбүнчө эле азыр үйсүз жүрүшөт да ушул балдарчы. Алды үйлөндү, квартирада жашап атат мисалы үчүн бүгүнкү күндө. Анан ана мына бүгүнкү азыр аябай жакшы жаңылык болду. Мындай белек 11 жылдан бери боло элек саамалык болду. Анткени Оштогу Боорукердик үйүнүн жетекчиси 2009 жылдан бери бул жайдан тарбияланып чыккан эч бир баланын үй маселеси чечилген эмес дейт. Балдар үйүнөн ары үйгө муктаждардын катарын толукташчу. Балдарга дагы ай сайын 810 сомдон бул убагында биз кечиктирбестен беребиз. Ал эми мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга да мамлекет тарабынан ай сайын 4000 сомдон ушул жөлөк пул жардам берилип турат да. Андан сырткары да биз азыркы айткан жардамдарды берип турабыз. Окууларына жардам берип турабыз. Сөзсүз жардам болгон. Биз ошондо сүйлөшкөнбүз акылайбына. Биз жардам көзүмөн кылып турабыз. Жана шептикке алганбыз. Бүгүн өлкө башчысы дагы мээрим теледолбоорунун жеңүүчүлөрү болгон 20 жеткинчекке белектерди ыйгарды. Алардын бири Ош шаарынын тургуну Акылай Маратова долбоордон ноутбук утуп алган. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.